Ош облусунун Өзгөн районунун тургундары сүйүктүү, ардактуу апабыз Мыскал, апжем Наргиза, келиним Нуржанды, сиңдим Аделинаны 8-март майрамдары менен куттуктайбыз. Азайбасын дарманыңар, алыстап санам арманыңар. Айтып келем жадабайм жар салуудан, ар бир адам бактылуу аял заты бар. Урматтуу, сүйүктүү апаке, эже, сиңдилерим, 8-март майрамыңар менен куттуктайбыз. Сиздерге аялзаттык бакыт, дүйнөдөгү жакшылыктарды, узак өмүр, бакубат турмушту тилейбиз деп алыскы Москва шаарынан Мээрим жана Нурбай, Максат, Баяман, Эрлан, Алимран куттукташат. Аял дебе, аялдын бир түйшүгү, балдарым деп тынбай чапкан күн түнү. Түндүк болсо биздин жашоо илинген, аял анын тиреп турган түркүгү. Аял жазсың, аял күзсүң, аял жайсың, аял гүлсүң. Аял дебе, аял эне, дүйнөдө теңдешсиз асыл жансың. Аял дебе, аялдын бил кадырын, аял тартат азабыңдын жарымын. Ырыскысы балдарына таратып, ызатына жеткиречи аялды. Аял жазсың, аял күзсүң, аял жайсың, аял гүлсүң. Аял дебе, аял эне, дүйнөдө теңдешсиз асыл жансың.